24 февральда Россиянын борбору Москва шаарынын борбордук ипподромунда Россияда жашап иштеп жаткан кыргызстандык мекендештер арасында көк бөрү оюну өттү. Оюнун видеолорун кол телефонуна тартып Facebook'а жүктөгөн Гүлдөй Разакова мындай комментарий менен видеолорун жүктөдү. Оюнун видеолорун кол телефонуна тартып Гүлдөй Разакова аттуу Facebook колдонуучу мындай комментарий менен видеолорун жүктөдү. Москва шаарында көк бөрү оюну жогорку деңгээлде өттү. Бул оюндун негизги уюштуруучусу Москва шаарынын көк бөрү федерациясынын президенти мекендешибиз Нурбек Курбаналиев. Буга чейин кыргыздар көк бөрүнү Москванын чет жагында айыл кыштактарда ойноп келишсе, бул жолу мегаполистин борбордук ат майданында ойногого уруксат алып киришти. Биз улуу кыргыз эли тарыхка бай, байыркы эл болобуз. Ошол деңгээлибизди азыр ушул жерде биздин чыгам баатыр көк бөрүчүлөр чыкканда бардыгыңыздар бир болуп, бир муш болуп колдоп жана тартипти так сактайсыздар деп терең ишенемин. Иш-чарага Кыргызстандын көк бөрү федерациясынын президенти Жыргалбек Саматов катышып куттуктоо сөз сүйлөдү. Сиздерге маалым болгондой, оюнду көрүү үчүн көк бөрү көрөрмандары өтө көп келишкендиктен, сыртта билет жетпей кире албай калган мекендештерибизди федерациянын президенти Жыргалбек Саматов ипподромдун жетекчилери менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, натыйжада сырттагы көрүүчүлөрдүн баардыгы оюн талаасына өтүп көрүүгө уруксат алышкан. Ал эми бул оюнга 4 команда катышып, көрүүчүлөргө кызык оюн тартуулашты. Москва шаарында жашап эмгектенип жүргөн мекендештерибиздин Ош, Жалабат, Талас, Ысык Көл командалары болушту деп жазган Гүлдөй Разакова. Вот, не знаю, что это было.